Саат 11лерден кийин, 12ден кийин соцсеттерге «Устаз Чубакка дуба кылыңыздар, устаз катуу ооруп калды» деген бир жарыя чыгып калды. Устаздын кызматын кылып, батасын алып жүргөн Уланга байланышып: «Улан, бул жалган кабарды ким таркатып жатат? Шамдан кийин мен сүйлөштүм го, тамашалаштык, жакшынакай», — десем, «Жок, устаз чын», — деди. «Устаз азыр доктурканага алып бардык», — деп. Урматтуу мусулман бир тууганым, түнкү саат 3төн 25 мүнөт өткөндө кайрадан Улан чалып: «Устаз, устаз, устаз аманатын Аллага тапшырды», — деп, сиздердей ботодой болтоп ыйлап атты. Аллах табарак ва таала өз рахматын.